Ассалому алейкум, Нуртилек укам. Сенин атыңды билесиңби, Нуртилек экенин. Үч кыздан кийин төрөлгөнүңө тилеп алдык деп, Нуртилек деп атыңды койгонбуз. Сени үч эжең жакшы көрүп чоңойтуп, атам жумуштан татууларды алып келсе, биринчи сен жейт элең. Анан сенден калса, үч эжең жейт. Ошол кезде жаш экенбиз. Ата апа сиздер дагы жеңдешти билбептирбиз. Ата апа ушинтип чоңойттуңуздар, өзүңүздөр жебей ичпей турмушка узаттыңыздар. Сиздерге чоң рахмат, ыраазыбыз сиздерге. Ооба, үч кызы бар ата бейишке кирет дейт. Ооба, сиздин төрт да кызыңыз бар. Сиз жаннаттын төрүндө отурасыз, иншаллах. Ооба, ошондуктан, Нуртилек, сага айтарым, укам, Айзада келиним, атам менен апамды жакшы карагыла, алардын дубасын алгыла. Мен ойлойм, ата эненин дубасын алган бала эч качан эч нерседен кем болбойт, ар дайым бактылуу болот, көп балалуу болот. Биз үйгө барганда «Апа, андандар келди» деп чуркап жүргөн балдарым.